Так, туугандар, мен турган жер Анар менен Төлөйкөндүн ортосунда турам. Эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул жак ошо Абдыкадыров көчөсү. Могул жакта Ихластын дому и бул жакта Нурзамандын дому. Ошо Западный Кулатов тараптан чыгып келесиздер. Бул жака, жогору жака кетсеңиздер, ал жак Черемушка тарап. Сатылуучу квартирабыз мына бизнес центр деп турат го, ушул домдо алты этаждан турат. Сиздер мына бул жагынан кирип туруп, подъездге киресиздер дагы, өзү бир эле подъезд экен, лифт менен бешинчи этажга чыгасыздар, лифт иштейт. Бешинчи этажга чыксаңыздар, 10-квартира сатыкка чыгып атат. Квартирага келип калдым. Мына эшикти ачып, бисмилла деп туруп, үйдүн ичине кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү полноценный квартира, квадратурасы 71,5, техпаспорту бар. Бул жак кухня. Так, мына паровой отопление, батарейкалары, санузелдер отдельно. Бул жак болсо зал, бул жак болсо спальный. 71,5 квадрат метр, техпаспорту бар. Ипотека жолу менен деле алсаңыздар болсо керек, сүйлөшүп көрөсүздөр ээси менен. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен. Мына отопление, батарейкалар турат. И күнгөй бет, туугандар, мындай ачсаңыздар, бул Коңураттын дому, күн тиет, баардыгы мощный болот. Конок бөлмө деп коет муну, чоң бөлмөлөрдүн бири. Той топур болсо, конокторду, күйөө балдарды ушул жака алып кире бересиздер, батат. Жакшы, лайктан басып коюңуздар. Тууган, урук, дос, жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бул жак болсо спальня экен, ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп коебуз, родительский спальня мындай айткандачы. Так, жакшы, буюм тайымдары калса керек менимче, сүйлөшөсүздөр ал жагын. И мына эшикти ачсаңыздар, бул жагы отдельно кухня болуп калат. Жеңелерибиз ушул жакта тамакты кыла берет өздөрү менен өздөрү. Жакшы, сонун, кенен да, чоң да. Мына караңыздар, сонун да сонун, ремонту дагы жапжашынакай эле болуп турган учуру, достор. Санузелдерине дагы ушинтип кезек келип калды, туугандар. Батарейкалары эй, Аристон деген. Мына бул жакта паровой отопление, батарейкалары. Так, эми ажатканага кезек келди. Ушинтип атып, баардыгы ушул жакта. Жакшы, мына шкаф бар экен, жасалган, атайын размерине ылайыкталынып. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Мындай айтыңыздарчы, ушул информацияны айтпадың, айткыла, айтып койгула десеңиздер, айтам мен дагы. Комментарийге жазыңыздар, кандай экен квартира, жактыбы, жакпадыбы, баасы кандай экен, жазсаңыздар. Бул жакта ээси деле комментарий окуйт, туугандар. Арзан десеңиздер, арзан экен деп ойлоп калат, кымбат десеңиздер, кымбат деп ойлоп калат. Баасы жакшы эле коюптур десеңиздер, бул жакта деле ээси деле ыраазы болуп калат. Анан жакшы эле мындай базар баасына коюп эле сатат экенмин деп, ээси дагы мынтип окуп сүйүнүп калат. Так, туугандар, ипотека жолу менен деле алсаңыздар болот, себептен техпаспорту бар болуп атпайбы. Эки бөлмөлүү, аянты 71,5, ар бир квадрат метри экранда жазылып турат, баасын жазып койгонмун, ээсинин номери дагы жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун квартираны колдон чыгарбаңыздар, келесиздер, жашайсыздар.